Акылбек Жапаров камчы Гөлбаевтын апасы менен кошуна болгон ба? Соцтармакка Жапаровтун Гөлбаевтердин тоюндагы тасмасы тарады. Шайлообек Атазов Матраимов менен болгон мамилеси боюнча сурак берип чыкты. Түндө Бишкекте таштандылардын биринен жаңы төрөлгөн ымыр кайтабылды. Берүүнү баштайм, саламатсыз ба? Бишкектеги Кулатов көчөсү менен Лев Толстой көчөсүнүн ортосундагы таштанды челектен жаңы төрөлгөн ымыр кайтабылды. Бул тууралуу Кактус медиага жергиликтүү тургундар билдиришкен. Маалым болгондой, ымыркай кече 8 ноябрда саат 21:00 чамасында табылган. Жолдон өткөндөрдүн бири таштанды челектен баланын ыйын уккан. Дароо тез жардам жана милиция чакырылган. Алдын ала маалыматтар боюнча бала учурда реанимацияда жатат. Милиция иликтөө иштерин жүргүзүүдө. Араван районунда эгиз наристелерин сабаган 21 жаштагы келин кармалганын Ош облустук милициясы кабарлады. Буга чейин социалдык тармакта аялдын 2 кичинекей кызды сабаган видеосу тарап талкууга алынган. Окуя 6 ноябрь күнү милициянын журналына катталып, тергөөгө чейинки текшерүү иштери башталган. Натыйжада 21 жаштагы келин кармалган. Эмне кылам мен аны? Мен аны мен кылам. Шектүү тергөөдө видеодо уруп жаткан наристелер өзүнүн 2 жаштагы эгиз кыздар экенин, шымын булгагандыгы үчүн аларга кол көтөргөнүн айткан. Факты боюнча кылмыш жаза кодексинин 138-беренеси менен кылмыш иши козголуп, келин камакка алынды. Ал эми наристелер Араван райондук ооруканасында экени кошумчаланды. Айрым жумукалардын маалыматы боюнча келин эгиз кыздарын биринчи күйөөсүнүн төрөгөнүн айткан. Азыркы тапта ал экинчи күйөөсү менен жашайт. Окуядан кийин балдардын өз атасы чет өлкөдөн келип, наристелерин ооруканада карап жатат. Авангард стиль курулуш компаниясынын башкы директору Эрнис Минкеев бошотулду. Бул тууралуу соттун маалымат кызматынан билдиришти. Маалым болгондой, Минкеев эч жака кетпөө тил каты менен үй камагына чыккан. Анын бөгөт чарасын өзгөртүү тууралуу УКМКнын тергөөчүсү өтүнүч келтирген. Минкеев жана башка бир нече бизнесмен октябрдын башында кармалган. Аларга кылмыштуу жол менен алынган кирешелерди мыйзамдаштыруу беренеси боюнча айып тагылган. Буга чейин ушундай эле айып менен Элит Хаус курулуш компаниясынын негиздөөчүсү Тимур Файзиев, Мегакомдун башкы директорунун мурдагы биринчи орун басары Арстанбек Темирбаев, Каганат РТС Алуу борборунун тең негиздөөчүсү Аврора Групп ЖЧКсынын ээси Азрет Боотаев кармалган. Алардын баары 4 октябрда атайын операция учурунда жок кылынган Кремтөбөл камчы Гөлбаевдин өлүмүнөн кийин кармалышкан. Ал эми МР Групп курулуш компаниясынын жетекчиси Чолпонбек Акматовдун абактагы мөөнөтү узартылганы маалым болду. Ал 4 январга чейин камакта болот. Ошондой эле камакка алынган дагы бир курулуш компаниянын жетекчиси Тимур Файзиевдин абактагы мөөнөтү узартылды. Жогорку кеңештин депутаты Шайлообек Атазов бүгүн 9 ноябрда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетке күбө катары суракка чакыртылды. Бул тууралуу ал журналисттерге суракка кирип бара жатып билдирди. Депутат Свердлов райондагы шайлоого добуштарды сатып алуу иши боюнча чакырылган. Саламатсызбы, Шайлообек Карбетович? Саламатсызбы. Бияка эмнеге келдиңиз? Чакырышты. Эмне маселе менен? Мен билейин азыр. А кайсы иш менен деп ойлойсуз? 2 жыл алдын Свердловто шайлоо өткөн, ошол боюнча менин тарапташтарымды алып кетти, 10 күндөн ашкан. Өзүңүз жакшы. Көө катар бүгүн. Рахмат, ийгилик. Сурактан кийин Атазов журналисттерге жооп берип, ага шайлоо боюнча жана Матраимов менен байланышы тууралуу суроолор берилгенин айтты. 3 ноябрда депутат шайлоодо ага тарапташ болгон адамдар милициянын убактылуу кармоочу жайларына 3-4 саатка камалып кыйноого кабылганын, алардын абалы тууралуу маалымат жок болуп жатканын ырастаган. Ошондой эле ал соңку жагдайларга байланыштуу Садыр Жапаровко УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке кайрылып кабыл алуусун суранган. Атазов бажы кызматынын мурдагы төрагасынын орун басары, ири коррупция үчүн соттолгон жана күнөөсүн мойнуна алган Райымбек Матраимовдун жакын адамы катары белгилүү. 2 ноябрда УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев өлкөдө Гөлбаев, Матраимов деген мафия болбой турганын, мамлекеттик органдар бул топко жакын 202 адамдан тазаланып жатканын билдирген. Ал арада айтайт десе YouTube каналы Райымбек Матраимов менен байланышы бар дагы бир депутатты иликтеп чыкты. Ал парламенттеги Атажур Кыргызстан фракциясынын депутаты Надира Нарматова. Журналисттер Нарматованын кызы Эльмира Исакова кезинде салык кызматында иштегенин, ал эми уулу Мухаммед Нурдинов бажы кызматынын кадрдык резервинде турарын аныкташкан.
Нарматованын дагы бир уулу Азатбек Нурденов ушул жылдын май айында бажыдагы коррупция боюнча кармалып кайра бошотулган. Угандарын майлуу кызматта иштерин текшерип көрсөк, көп кызыктуу маалыматтар чыкты. Нарматованын Facebook баракчасына кирсек, ал тууралуу маалымат деген жеринде Элмира Исакова кызы деп көрсөтүлгөн. Элмиранын баракчасына өтүп, ал тууралуу маалымат деген бөлүкчөсүндө анын номери жазылып турат. Биз номерди JetContact тиркемеси аркылуу текшергенибизде таң калыштуу жагдайга туш болдук. Элмира Эже Цон жана ПНК 319. Мындан Надира Нарматованын кызы бир кездерде салык кызматында иштеген болушу мүмкүн деген жыйынтык чыгарсак болот. ПНК деген салык кеңешчилеринин палатасы болуп саналат. Бирок тегдерге ушул менен эле бүтүп калбайт. Мындан сырткары тиркемеде Элмираны Нарматованын кызы деп сактагандар да көргөнгө болот. Эң кызыгы Матраимовтордун деген маалымат чыкты. Нарматов өзү дагы Матраимовторду жактап келет. Райымбек Матраимов жөнүндө мындай коррупциялык схемада жала жаккандын өзү мындай туура келбейт да. Нарматованын Райым Миллиондун макташынын жөнү бар экен. Көрсөк анын уулу Мухаммед Нурдинов бажы кызматында кадрлык резервинде катарында турат. Ал эми дагы бир уулу Азатбек Нурдинов жакында эле кармалган. Надира Нарматованын декларациясында анын үй мүлкү жана жакындарына таандык компаниялар көрсөтүлгөн. Депутат өзү Бишкектин борборундагы элиталык үйдө жашары аныкталган. Эл өкүлү чуулгандуу мыйзам долбоорлорун демилгелегени менен белгилүү. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Ал арада Солтүстүк тармакка министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун маркум Камчы Көлбаевдин апасынын мааракесине катышкан тасмасы тарап талкууга алынууда. Анда Жапаровдун куттуктоо сөзүн сүйлөп жатканын көрүүгө болот. Тасмада Мадина базарынын негиздөөчүсү экс-депутат Турсунтай Салимов, ошондой эле учурдагы депутат Элмурза Сатыбалдиевди дагы көрүүгө болот. Тасма качан тартылганы белгисиз. Жаттарындагы айтып кеткенде, маякебиздин тилегин орунда түшүшүн урматтуу агайын туугандар, бери дегенде 10 жыл, ары дегенде 20 жыл керек. Ошондуктан маякебизге денсоолук каалап коёлу. Уулдарына анда наказ берейли, жердеме ошого 10 жыл, жок дегенде ары десек 20 жылга чейин биздин эжебизди жакшылап багып бериңиздер. Бүгүшүнүн тажыбасы кайраты бар, ошол үйдү биз турмушка ашырайлы. Аман болуңуздар, барыңыздар бар болуңуздар. Президенттик администрациянын маалымат саясатынын жетекчиси Дайырбек Орунбеков Акылбек Жапаровдун Майя Алиеванын мааракесине кандайча барып калганын мындай түшүндүрдү. Майя Алиева менен Акылбек Жапаровдун агасы студент кезинде окуу жайда чогуу окушкан экен. Ошондон улам тааныштык байланышы болгон. Мындан тышкары тойго катышкан себеби кошунасы катары чакырылыптыр. Ал эми Майя Алиеванын уулу Көлбаев менен эч кандай байланышы, иши дагы болгон эмес экенин маалымдайбыз. 4 октябрда Крым Төбөл Камчы Көлбаев УКМК тарабынан жок кылынган. Андан бери Көлбаев менен байланышы бар уюшкан кылмыштуу топтун өкүлдөрү, ишкерлер массалык түрдө кармалууда. Мындан тышкары Көлбаев Матраимов менен байланышта болгон 50 бажычы иштен алынганы айтылган. Ал эми аталган тасмадан кийин социалдык тармак Акылбек Жапаров кызматтан кетеби деген суроону талкуулоодо. Акылбек Жапаров өзү деле той топурдан калбай сыйынып келген экен го. Көлбаев тирүү кезинде көпчүлүк саясатчылар, бизнесмендер, мамлекеттик чоң даражадагы кызматкерлер, ырчы, чоорчулар, журналисттер, спортчулар баары эле аны менен жакын байланышта болуп, аны менен мамиле болууну кыялданышкан. Бул реалдуу факты. Эми ал жок кылынгандан кийин ошол адамдар эч сыр бербей калышты. Бул кыргыз кошуматчылыгынын канындагы вирус. Майя эженин тоюна барган улуу урматтуу конок отставкага кетеби же мурдун балта кесиби кутулуп кетеби? Абактагы Жогорку Кеңештин депутаты Дахан Мадумаров өлкөдөгү соңку камоолорду 1938 жылдагы репрессияларга салыштырып, эркин оюн айткан адамдар эл душманы, чыккынчы атка конгонун, тарыхтын каргашалуу барактары бүгүн дагы кайталанып жатканын билдирди. Анын каты 3 ноябрда социалдык тармактарга жарыяланды.
Бүгүн да эл маман жерин бүтүн деген эр заматтар эл душмана, чыккынчы, эл бузар деген ушунчалык тааныш аттарга ээ болуп олтурат. Бүгүн да өз оюңду айтып, өлкөнүн келечеги жөнүндө пикир билдирип, жөн эле адам катары сүйлөп койсоң, сен эл душманы же чыккынчысың. Натыйжада кайран кыргыз ой жүгүртүп келечекти көрө билген, бир аз эрктүү жигит кыздарыңдан кол жууп, дагы канчалаган жылдар жалдырама, пикирсиз, эрксиз, жетеленме эл бойдон калар экенбиз. Мадумаровтун катына 7 ноябрда министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов Facebook-тагы баракчасы аркылуу жооп жазды. Ал саясатчынын пикирин четке кагып, мындай салыштыруу жаңылыштык деп атады. Адахан Кимсанбаевич, биз сизди сыйлайбыз. Сиз албетте биздин жаңы тарыхта мамлекеттүүлүгүбүзгө зор салымы бар инсансыз. Азыр башыңызга иш түшүп турат. Андыктан мен табалагым келбейт. Бирок кечээ жакындагы сөзүңүзгө убагында жооп берип койбосом сөз кезеги келгенде айтпаса сөз атасы өлөт дейт кыргыз. Сиз дайыма шайлоо компанияларына катышып, элибизге сатыласыңар, саткынсыңар деген ачуу сөздөрдү айтып келдиңиз. Бул жолу да эл өзгөрбөптүр деп дагы эле эл күнөлөп жатасыз. Кыргызда калк айтса калп айтпайт деген сөз бар. Ар бир тарыхтын өз эрежелери, моменттери болот. Азыркы тарыхый моментте элдин ишеними сизге берилген жок. Ал 2021 жылы калк таразасында турганда так аныкталды. Андан кийин азыркы бийлик өткөргөн таза шайлоодо сиздин партияңыз өтүп келди. Мурункаларда забартом калтырып коюшчу эмес беле? Жогорку кеңештеги эң тажрыйбалуу депутат катары мамлекеттүүлүгүбүз үчүн жооптуу позицияны кармоонун ордуна бир канча маселеге келгенде тарыхый мамлекеттик жоопкерчиликти сезбей элди удургуткан позицияны кармап туруп алдыңыз. Өзгөчө генправат боюнча билип көрүп түшүнүп турсаңыз дагы элди удургутканга аракет кылгандыгыңыз тагы эле көрүнүп турду. Мадумаровтун сыны жанага карата бийлик өкүлүнүн жообу өлкөдө ата-бабаларды эскерүү жана басма сөз күнү белгиленип жаткан маалда жарыяланды. Коомчулукта буга байланыштуу ар кандай талкуулар жүрүүдө. Айрымдары ой пикирин билдирүү укугу ачык эле чектелип жатканын айтса, кээ бирлери тарыхтан сабак алуу керектигин айтууда. Кыргызстанда соңку мезгилде бир катар оппозициячыл саясатчы активисттер камак алынды. Аларга бийликти басып алууга аракет кылды дегенден тарта мамлекеттик чыккынчылык кылуу беренеси боюнча айыптар коюлду. Садыр Жапаров Ташкент шаарына болгон иш сапарынын алкагында Өзбекстандын мамлекет башчысы Шавкат Мирзиёев менен жолукту. Өлкө лидерлери кыргыз-өзбек эки тараптуу кызматташтыгынын актуалдуу багыттарын, достук мамилелерин стратегиялык өнүктөштүктөрдү чыңдоо, Өзбекстан менен Кыргызстандын ортосундагы көп пландуу кызматташтыкты кеңейтүү маселелерин талкуулашты. Белгилей кетсек, 8 ноябрда Өзбекстандын Ташкент шаарында экономикалык кызматташтык уюмунун 16-чы саммити өтүп, Садыр Жапаров ага катышуу үчүн Өзбекстанга учуп кеткен. Күнгө алынган кабарлардын топтому ушулар болду. Саламатта туруңуз.